Эмне үчүн сиз деп атап атышат мына? Парламентте 120 депутаттар, ошонун ичинен эмне үчүн сизди атап атышат? Сиз өзүңүз бир нерсеге шектенип, бир нерсеге негиздеп атасыз, ушул бою ушул себептен айтып атышат го мени дегендей. Эми мен жеке пикирим айтайын сизге. Жанагы Чыңгыз Капаров деген жигит нарында. Ошол менин коомдук жардамчысы. Ошол коомдук жардамчысы аркылуу каржыланганга да катышкан деген мааниде айтылып атат да. Ал менин коомдук жардамчым экени чын. Ал ошо нарындык жаштар коомунда мындай активный бала экен. Активист экен. Аны коомдук жардамчылардын катарына кошкон, ал коомдук жардамчылар маз эле 7-8ге жетпеген балдар бар. Бирок эми мен тажрыйбалуу киши катары айтып коеюн, бул ошол интервью берген Эрлан Өмүралиев деген ошол Сонкөл форумуна катышкан бала экен. Ал Кумрундан ошо кимдир бирөөлөр тарабынан ошол форумга внедрять этилип, киргизилип, анан кийин ошол ошонун уюштуруучуларын, катышуучуларын жанагындай кылып ашкерелесин деген ишине жарып турат. Мен маалымат алдым, ал нарында микрофинансылык компаниялардан, банктардан көп акча карыз болуп калып, ошол карызын төлөй албай жүргөн немелерден экен. Мүмкүн бирөөлөр саясий оппоненттерин каралап берсе, анысына жардам берем деген убада болушу мүмкүн. Эми ал деле божомол.